Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, өткөндө да айттым эле, дагы айтайын: Кыргызстанды бирөө чала баштады. Жакын арада генеральный прокурор менен Канычбек Кыдыршаевичтин каршылашын көрөсүңөр, тирешин көрөсүңөр. Аларды да чалып атат. ГКНБ граждандарды уксун деген мыйзамга ген прокурор кечээ күнү каршы чыкты, ген прокурор каршы чыкты. Эми Адахан Кимсанбаевич өзүбүздүн коллегабызды монтип алып келип, шашылыш түрдө берген атабыз. Талаат Турдумаматович, сиз да куугунтук көргөнсүз, Исхак Абсаматович да куугунтук көргөн, жаткан. Ажобуз да, абабыз да, Камчыбек Кыдыршаевич да жаткан. Мындан бир сабак алабызбы же жокпу? Пандоранын ящигин ачпагыла. Протокол боюнча эртең бирөөлөрдүн башына тиет ошол. Садыр Нургожоевич, дагы бирөөлөр алып баратат бир жака, ишенбеңиз, протокол чатак. Рахмат.